Огонь! 2022-жылдын 14-16-сентябрь күндөрү мамлекетибиздин кыргыз тажик чек ара тилкелеринде орун алган тажик тараптын агрессиялык кол салуусу учурунда Баткен облусунун чек аралардагы айылдарында Тажикстан тараптан атылган минометтордун жана оор артиллериялык техникалардын кээ бир октору жарылбай калган. Ага байланыштуу Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн сапёрдук инженердик бөлүктөрү 18-сентябрдан тарта душмандардын жарылбай калган снаряддарын таап, зыянсыздандыруу жана жардыруу иштерин жүргүзүүдө. Град мына табылды. Кечээ көрүп калып, саперлер чакырдык. Саперлер азыр айылдан 4 километр алыста талаага алып келип, азыр жок баратат. Кунали, отступленияга, бул жактан эч ким өтпөсүн. Аталган иш аракеттер Баткен облусунун Ак Сай, Жаңы жер, Чоң Тала, Кызыл Жол, Миң Булак, Лейлек районундагы Арка, Максат жана башка айылдарында болууда. Өз учурунда саперлордун жумушу өтө кооптуу жана жоопкерчиликтүү экенин баса белгилейбиз, анткени саперлор өмүрүндө бир жолу гана адашышат. Баткен облусунун тургундарын жана журналист блогерлерге ар кандай такталбаган маалыматтарды таратуудан алыс болууга чакырабыз, анткени саперлор снаряддарды жардырган учурда аны согуштук аракеттерге божомолдоп, такталбаган маалыматтар таралууда. Эскерте кетсек, жарылбаган снаряддарды жардыруу иштери мындан ары да уланат, кооптонууга негиз жок. Мына бир снаряд Жаңы жер айылынан табылды. Тоже бир жительдин огородунун. Бул снаряд артиллерийский снаряд, 120 миллиметровый. Азыр жардыруу ордун аныктабыз. Огонь!